Борбор Азиядагы эң чоң стадиондун курулушу кызуу жүрүүдө. Кыштын суугуна карабай ишкерлер өз орунда. Андан дагы жагымдуу жаңылыгы бул стадион буга чейин 45 000 орунду болуп курулуп жатса, азыр ФИФАнын талаптарына ылайык долбоорго өзгөртүүлөр киргизилип, 51 000 орунга кеңейтилди. Жаңы курулуп жаткан стадион 45 000 орунду болмок. Бирок ФИФАнын талаптарын эске алуу менен долбоорго өзгөртүү киргизилди. Ага ылайык 6 000 орун кошулуп, жалпы 51 000 көрүүчүгө жеткирилет. Бул кеңейтүү менен Кыргызстан футбол боюнча Азия чемпионатынын финалдык оюндарын өткөрө алат. Жаңы сан боюнча 51 000 орун болот эми. Келген тапшырма менен бул сандар ФИФАнын талаптары боюнча жасалып жаткан. Бирок талаптар убакыт өткөн сайын өзгөрүп турган үчүн запас менен болсун 10 жылдан кийин талаптар өзгөрүп кетсе стадионубуз талаптарга жооп бербей калбасын деген ой менен азыр пока стадион курулуп аткан убакытта орундардын санын көбөйтөлү деп чечилди. Азыр ошол боюнча иштер жасалып жатат. Арматурадан башка колдонуучу бардык жабдыктар Кыргызстанда өндүрүлгөн. Мисалы, цементти толугу менен атамекендик заводдор чыгарат. Азыркы учурда 550дөн ашык куруучу суукка карабай тынымсыз иштөөдө. Бүгүн биз азырында нулевой отметкада турабыз. Бул нулевой отметкадан дагы стадион үстүгө 27 метрге көтөрүлүш керек. Азыркы күндө мына өзүңөр көрүп тургандай бетон куюлуп жатат. Бетон марки 450, там класса В35. Бетон ушул өзүбүздөн Кыргызстандан эле чыгат. Буга анан колдонуп аткан арматуралар, булар Российский Федерациядан келишет. Ал арматуралар сертифицирован. Андан тышкары биз Госстройдун лабораториясынан еще повторно сертификация өткөрөбүз, это выборочно, чтобы она соответствовала. Куруучулар аба ырайынын суугунда сапатка зыян тийгизбей турган ыкмаларды колдонушууда. Алардын бири бетон тоңуп калбаш үчүн жылытуу системасы. Бетон сапаттуу болуш үчүн биз ушундай бир прогревающий кабель өткөрөбүз. Ушу бетон кышында тоңбош үчүн бетон куюлгандан кийин биз трехфазка кошобуз. Ошо бул бетон жакшы бекем болуш үчүн равномерно жылып, ошо бекем болуш үчүн. Учурда Борбор Азиядагы эң чоң стадион Түркмөнстандын Ашкабад шаарында жайгашкан, 45 000 орунду. Ал эми бул Орог айылындагы стадион 51 000 көрүүчүнү батыра алат. Аймагында бардык шарттар каралып, соода борборлор, фудкорт, эс алуу зоналары, уна токтотуучу жайлар дагы салынат. Телегайтелев Мээринбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.